Бишкек шаарынын мэри Албек Ибраимов Өмүрбек Текебаевты сотто утуп алды. 1 май райондук соту Атамекен партиясынын лидерин шаар башчысына 1 миллион сом төлөп берүүгө милдеттендирди. Текебаев мурда президент Алмазбек Атамбаевдин Койташ айылына салдырып жаткан үйүнө байланыштуу билдирүү таратып, турак жай курулган ал жер Ибраимовдун аралашуусу менен мыйзамсыз өздөштүрүлгөнүн айткан. Бирок кала башчысы депутаттын айткандарын четке кагып, өз укугун мыйзамдуу коргоо максатында сотко кайрылган. Текебаевдин адвокаттары чечим менен макул эместигин билдиришти. Алар отурумга Текебаев өзү да катышып отурушу керек болчу деген жүйөнү айтышты. Ал эми сот жактоочуларда депутаттын ишеним кагазы болгондуктан мындай чечим мыйзам чегинде чыгарылгандыгын билдирди. Учурда бийик тоолуу Нарын облусундагы элдин 90% телекөрсөтүүлөрдүн санариптик системасына кошулган. Ошол эле учурда эфир толкундарын жакшы кабыл албаган айрым айылдар мурдасындай эле аналогдук кызматты пайдаланышууда. Мына ушундай жагымсыздыктан арылуу максатында Теңиртоо аймагында радио толкундарды тарката турган кошумча 9 станция орнотулмакчы. Мунун натыйжасында айланасы бийик тоо менен курчалып, санариптик толкундарды кабыл ала албай аткан 20 ашык айылдын телеканалдары болгон муктаждыктары жоюлат. Санарип темасын улай. Санариптик телекөрсөтүүгө өтүү иштери өлкө аймагында кызуу жүрүүдө. Тийиштүү жетекчилер жана адистер санарипке өтүү боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатышат. Нарын облусунун Актала районундагы бир нече айылында радио толкун такыр эле тартпайт. Бул иштерди колго алып, жөнгө салуу максатында атайын адистер иш жүргүзүп жатышат. Темага Алишер Аскарбеков токтолот. Актала районунун тургуну Эмилбек Жаналиевдин сыналгысы буга чейин 3 каналдан көргөзчү. Алда чыбырчыктап жакшы тартчу эмес. Кошуналарынын санарипке кошулуп жатканын көрүп, бүгүн ал ресивер алып келип кошту. Санарипке өткөлө деп телевизордон көргөзүп аткандан алышты. Санарип алып келип, азыр жакшы, азыр 12 канал көрүп калдык. Балдар үчүн Баластан студиясы, спорт каналдар, музыка каналдары бар экен, жакшы экен. Муз канча бериңиз? 1300 сом, 1000 сомдуктар да бар. Райондогу дүкөндөрдө санарипке кошо турган ресиверлер сатылууда. Ар биринин сапатына жараша баасы ар кандай. Эң негизгиси өлкөдөгү атайын органдары тарабынан тастыктай турган сертификаты болушу керек. Сиздердин айылга могул тартат да? Ичинде мына пульту бар. Актала районунда жалпы 8000ден ашуун түтүндүн 25% санариптик берүүлөрдү көрүп жатышат. Мындай ыкмага өтүүнүн түшүндүрүү жана элек жериндеги радио толкунун жетүү абалын билүү үчүн маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары Айнура Темирбекова жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен жолугушту. Нарын областта 17, Бишкекте 50 канал болуп атат. Райондо апрель айынан баштап 7 айлык автоматтык түрдө иштей турган жабдыктар орнотула баштайт. Ал эми Актала районундагы көпчүлүк айылдар тоо арасында жайгашкандыктан радио толкундарды таркатуу маселе жаратууда. Бирок бул көйгөй кошумча шаймандарды орноткондон кийин жакшырары айтылды. Радио теневая зона деп коет. То есть биздин передатчиктердин антенналарынын сигналы жетпейт. Анткени алар тоолордун арасында жайгашкандыгына байланыштуу. Ошолордун үстүндө азыр иш алып барып жатабыз. Мына жогоруда айтылгандай, ушул 15 майга чейин апрель айларынын ичинде Кудай буйруса Акталанын 3 айылы, ошондо Акыя, Көкжар, анан Коштөбө. Актала районунда 16000ден ашык адам жашаган 8 айыл санариптик берүүгө кошула элек. Андыктан жергиликтүү бийлик бул маселени колго алышарын билдиришти. Даярдыгыбыз жакшы, эл болсо даярданып, жанакындай аппараттардын баарын алып атат. Айыл өкмөт тарабынан тиешелүү аппаратына жер бөлүп берүүгө жана кабинет бөлүп берүүгө даяр болуп, азыр мына иштеп жатабыз бул боюнча. Белгилей кетсек, Кыргызстан боюнча 15 майда аналогдук көрсөтүүлөр өчүрүлөт. Маалыматтар боюнча учурда өлкөнүн калкынын 95% санариптик көрсөтүүлөрдү көрө алышат. Алишер Аскарбеков, Бексултан Бактыбек уулу, Коомдук 1 канал, Нарын облусу.